6 bölüm. Исраил уулдарынын Мисир жеринен чыкканына 480 жыл болгондо, Сулаймандын Исраилга падыша болгонуна 4 жыл болгондо, Зуб айында 2-айда ал теңирге арнап ибадаткана кура баштады. Теңирге арнап Сулайман курган ибадаткананын узундугу 60, туурасы 20, бийиктиги 30 чыканак эле. Ибадаткананын алдындагы кире бериш бөлмөнүн узундугу 20 чыканак, имараттын туурасына барабар, туурасы 10 чыканак эле. Сулайман үйгө тосмо торлуу, ачылбаган терезелерди жасады. Ибадаткананын дубалын тегерете, ибадаткананын тегерете ички бөлмөнү тегерете курулуш улады. Тегерете каптал бөлмөлөрдү курду. Үйгө улай салынган курулуштун төмөнкү кабатынын туурасы 5 чыканак, ортоңкусунун туурасы 6 чыканак, үчүнчүсүнүн туурасы 7 чыканак болду. Улай салынган курулуш ибадаткананын дубалына тийип турбаш үчүн ибадаткананын сыртына тегерете чыгып турган кошумча дубал тургузулду. Ибадаткана курулуп жатканда ага жылмаланган таштар пайдаланылды. Ибадаткананы куруу убагында балтанын да балканын да башка темир куралдардын да үнү угулган жок. Үйгө улай салынган курулуштун ортоңку кабатына кирүүчү эшик оң жагында эле. Тегерек тепкич аркылуу ортоңкуга, ал эми ортоңкудан 3-чү кабатка чыгышкан. Сулайман ибадаткананы куруп бүтүп, сыртын кедр тактайы менен каптады. Ибадаткананын бардык капталына бийиктиги 5 чыканак бөлмөлөрдү курду. Ибадатканага алар кедр устундар менен бириктирилди. Сулайманга Теңирден сөз болду. Ага мындай айтылды: Сен ибадаткананы куруп жатасың. Эгерде сен менин көрсөтмөлөрүм менен, мыйзамдарым боюнча жүрүп, осуяттарымдын баарын сактап аткара турган болсоң, анда мен атаң Дөөткө айткан сөзүмдү орундатам. Исраил уулдарынын арасында жашап, өз элим Исраилди таштабайм. Сулайман ибадаткананы куруп бүттү. Ал ибадаткананын ичин кедр тактайы менен каптады. Ибадаткананын полунан шыбына чейин тактай менен каптап, полуна кипарис тактайын төшөдү. Ибадаткананын арт жагынан четинен 20 чыканак ары карай дубал тургузду. Шыбы менен дубалын кедр тактайы менен каптап, ички бөлмөнү курду. Ибадаткананын алдыңкы бөлүгү 40 чыканак эле. Ибадаткананын ичиндеги кедр тактайынын бетине бадыраңдын жана ачылган гүлдөрдүн сүрөтү оюлуп түшүрүлдү. Баары кедр менен капталып, ташы көрүнбөй калды. Ибадаткананын ичине жасалган ички бөлмөнү ал Теңирдин келишим сандыгын коюу үчүн даярдады. Ички бөлмөнүн узундугу 20 чыканак, туурасы 20 чыканак, бийиктиги да 20 чыканак болду. Аны таза алтын менен каптады. Кедрден жасалган курмандык чалынуучу жайды да алтын менен каптады. Сулайман ибадаткананын ичин таза алтын менен каптады. Ички бөлмөнүн алдына алтын чынжыр тартып, аны да алтын менен каптады. Ибадаткананы бүт бойдон алтын менен каптады. Ички бөлмөнүн алдындагы курмандык чалынуучу жайды да бүт бойдон алтын менен каптады. Ички бөлмөгө зайтун жыгачынан бийиктиги 10 чыканак болгон 2 керуб жасады. Керубтун бир канаты 5 чыканак, экинчи канаты 5 чыканак эле. Бир канатынын четинен экинчи канатынын четине чейин 10 чыканак болчу. Экинчи керуб да 10 чыканак болчу. Эки керубтун өлчөмү менен сырткы көрүнүшү бирдей эле. Эки керубтун тең бийиктиги 10 чыканак эле. Ал керубтарды ибадатканадагы ыйыктын ыйыгы бөлмөсүнүн ортосунда койду. Керубтардын канаты жазылып, бирөөнүн канаты дубалдын бир жагына, экинчи керубтун канаты дубалдын экинчи жагына тийип турчу. Алардын экинчи канаттары да ыйыктын ыйыгы бөлмөсүнүн ортосунда бири-бирине тийишип турчу. Ал керубтарды да алтын менен каптады. Ибадаткананын бардык дубалынын бетине керубтардын, пальмалардын, ачылган гүлдөрдүн сүрөттөрүн ичинен да, тышынан да оюп түшүрдү. Ибадаткананын ички жана алдыңкы бөлмөлөрүнүн полун алтын менен каптады. Ички бөлмөнүн кире беришиндеги эшикти жана 5 бурчтуу кашегин зайтун жыгачынан жасады. Зайтун жыгачынан жасалган эки жакка ачылма эшиктердин бетине керубтардын, пальмалардын жана ачылган гүлдөрдүн сүрөтүн оюп түшүрүп, алтын менен каптады. Керубтарды да, пальмаларды да алтын менен каптады. Ибадаткананын эшигинин 4 бурчтуу кашегин да зайтун жыгачынан жасады. Кипарис жыгачынан 2 эшик жасады. Бир эшигинин 2 каалгасын да, экинчи эшиктин 2 каалгасын да жылып турма кылды. Алардын бетине да керубтарды, пальмаларды жана ачылган гүлдөрдү оюп түшүрүп, алтын менен каптады. Жылмаланган таштардан 3 катар, кедр устундарынан 1 катар коюп, ички короону курду. Ал 4-чү жылдын Зуб айында Теңирдин ибадатканасынын пайдубалын койгон. Ал эми 11-чи жылдын бул айында 8-чи айда ибадаткананы жана ага тиешелүү бардык нерселерди долбоор боюнча бүтүрдү. Аны 7 жыл курду. 3 бөлүм.
Ошондуктан мен, Павыл, силер бутпарастар үчүн Машаяк Исанын туткуну болдум. Мага ачылган жашыруун сыр жөнүндө атап айтканда, Кудайдын ырайымы жөнүндө силерге жарыялоо кызматы мага тапшырылгандыгын уккансыңар. Бул жөнүндө жогоруда кыскача жаздым. Силер бул катты окуганда Машаяктын жашыруун сырын кандай түшүнөрүмдү байкай аласыңар. Азыркы күндө анын ыйык элчилерине жана пайгамбарларына рух аркылуу белгилүү болгон бул сыр мурунку муундун адамдарына белгилүү болгон эмес. Ал сыр мындай: бутпарастар да мураскорлор жана ошол эле дененин мүчөлөрү болушат. Ошондой эле жакшы кабардын негизинде Машаяк Иса аркылуу анын убадасы аларга да тиешелүү. Кудайдын күчү менен берилген Кудайдын ырайым белегинин негизинде мен жакшы кабар тарата турган кызматчы болуп калдым. Ыйыктардын эң кичинеси болгон мага берилген ырайым бул. Кудайдын ырайымы менен Машаяктын изилденгис байлыгын бутпарас элдерге жар салуу. Ошондой эле Кудайдын ар тараптуу акылмандуулугу асмандагы башкаруучуларга жана бийликтегилерге жыйын аркылуу азыркы учурда белгилүү болушу үчүн бардыгын жараткан Кудайдын өзүндө эзелтеден бери жашыруун болуп келген сырдын мааниси кандай экендигин бардык адамдарга ачып берүү. Бул сыр анын Теңирибиз Машаяк Иса аркылуу жүзөгө ашырылган эзелтеден берки максатына негизделген. Машаяк аркылуу жана Машаякка болгон ишенимибиз аркылуу Кудайга кайраттуулук менен ишенимдүү түрдө кайрылууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошондуктан силер үчүн азап тартып жатканыма кайгырбооңорду өтүнөм. Анткени менин азап тартуум силердин даңкыңар. Ошол себептен мен Теңирибиз Иса Машаяктын атасынын жердеги жана асмандагы бардык үй бүлө ким аркылуу аталса ошонун алдында тизе бүгүп, ал өз даңкынын молдугу боюнча руху аркылуу ички адамыңарды бекемдесин деп, ишеним аркылуу Машаяк силердин жүрөгүңөрдөн орун алсын деп, ошондой эле сүйүүгө тамырланышсын жана негизделишсин. Бардык ыйыктар менен бирге Машаяктын сүйүүсүнүн кеңдиги менен узундугу, тереңдиги менен бийиктиги эмне экенин түшүнө алышсын деп, акыл жеткис ошол сүйүүнү таанып билишсин, Кудайдын толуктугуна толушсун деп сыйынам. Биздин ичибизде күчү менен аракеттенип жаткан, сураганыбыздан да же ойлогонубуздан да артык кыла ала турган Кудай жыйында Машаяк Иса аркылуу муундан муунга, кылымдан кылымга даңкталсын. Амин. 36 бөлүм. Сен адам уулу, Ысрайыл тоолоруна пайгамбарчылык кыл. Ысрайыл тоолору, Теңирдин сөзүн уккула. Кудай Теңир мындай дейт: душман силер жөнүндө түбөлүк тоолор биздин энчибизге тийди деп жатышат. Ошон үчүн пайгамбарчылык кылып айт. Кудай Теңир мындай дейт: силер башка элдердин энчиси болуп калышыңар үчүн, адамдарга жаманатты ушак болушуңар үчүн душмандар силерди кыйратып, туш-туштан жеп жутушту. Мына ошон үчүн гана Ысрайыл тоолору Кудай Теңирдин сөзүнө кулак салгыла. Тегерек четтеги башка элдердин шылдыңына калып, олжоосуна айланган тоолорго, адырларга, дарыяларга, өрөөндөргө, кыйратылган, таланып тонолгон, эң калган шаарларга Кудай Теңир мындай дейт. Ошон үчүн Кудай Теңир мындай дейт: менин жеримди өзүнө кубанып, энчи кылып алган, аны ичинен жек көрүп өзүнө олжоо кылып алган башка элдерге каршы, бүт Эдомго каршы мен өзүмдүн кызганычымдын оту менен сүйлөдүм. Ошондуктан Ысрайыл жери жөнүндө пайгамбарчылык кыл. Тоолорго жана адырларга, дарыяларга жана өрөөндөргө мындай де: Кудай Теңир мындай дейт: мен бул сөздү кызганычым менен өзүмдүн каарым менен айттым. Анткени силер элдердин шылдыңын көрүп жатасыңар. Ошондуктан Кудай Теңир мындай дейт: мен өз колумду көтөрүп, тегереңердеги элдердин шылдыңы өздөрүнүн башына келет деп ант бердим. Силер болсо Ысрайыл тоолору бутагыңарды жаясыңар. Менин элим Ысрайылга мөмө бересиңер, анткени алар жакында келишет. Анткени мына, мен силерге кайрылам, силер иштетилесиңер, силерге үрөөн себилет. Силердин үстүңөргө көп сандаган элди, бүт Исрайыл элин жайгаштырам. Шаарларга эл отурукташат, ураандылар тургузулат. Силердин үстүңөрдө адамдарды жана малды көбөйтөм. Алар тукумдап көбөйүшөт. Силерге мурунку убактагыдай жайгаштырам. Силерге мурунку убактагыга караганда көбүрөөк ырайым көрсөтөм. Ошондо менин Теңир экенимди билесиңер. Силердин үстүңөргө адамдарды, өзүмдүн элим Ысрайылды алып келем. Алар сени ээлешет, сен алардын мурасы болосуң. Мындан ары аларды балдарынан ажыратпайсың. Кудай Теңир мындай дейт: сага сен адамдарды жеген, өз элиңди баласыз калтырган жерсиң деп айтышкан үчүн сен мындан ары адамдарды жебейсиң. Мындан ары өз элиңди балдарынан ажыратпайсың дейт Кудай Теңир. Мындан ары элдерден шылдың укпайсың. Мындан ары уруулардан кордук көрбөйсүң. Мындан ары өз элиңди мүдүрүлтпөйсүң дейт Кудай Теңир.
Анан мага Теңирден сөз болду. Адам уулу, Ысрайыл өз жеринде жашап турганда, ал жерди ал өзүнүн жүрүш турушу менен, өзүнүн иштери менен булгады. Алардын жолу менин алдымда, аялдын тазаланып жаткан убагындагы таза эместигинде эле. Мен аларга өз каарымды төктүм. Анткени алар бул жерге кан төгүштү. Бул жерди өздөрүнүн жасалма кудайлары менен булгашты. Мен аларды элдердин арасына чачып жибердим. Мен аларды жерлерге сапырдым. Мен аларды өздөрүнүн жолдоруна жана иштерине жараша жазаладым. Алар элдердин арасына барганда менин ыйык ысмымды булгашты. Анткени алар жөнүндө булар Теңирдин эли, анын жеринен чыгышты деп айтып жатышат. Ошондо мен Ысрайыл барган жерлердеги элдердин арасында булганган өзүмдүн ыйык ысымымды аядым. Ошондуктан Ысрайылга айт, Кудай Теңир мындай дейт: Ысрайыл, сен муну силер үчүн эмес, силер элдердин арасында барганда булгаган өзүмдүн ыйык ысымым үчүн кылам. Силер элдердин арасында булгаган, элдердин арасында даңктабаган өзүмдүн улуу ысымымды ыйык кылам. Элдердин көз алдында силерге өзүмдүн ыйыктыгымды көрсөтөм. Ошондо алар менин Теңир экенимди билишет, дейт Кудай Теңир. Силерди элдердин арасынан алып чыгам, баардык өлкөлөрдөн жыйнайм, силерди өз жериңерге алып келем. Үстүңөргө таза суу чачам. Ошондо силер таза болосуңар. Силерди баардык таза эмес нерселериңерден жана баардык жасалма кудайларыңардан тазалайм. Силерге жаңы жүрөк берем, ичиңерге жаңы рух салам. Силердин денеңерден таш жүрөктү алып салып, эт жүрөк берем. Силердин ичиңерге өз рухумду салам. Силерди менин мыйзамдарым менен жүргүдөй, менин буйруктарымды сактагыдай жана аткаргыдай кылам. Ошондо мен силердин ата-бабаларыңарга берген жерде жашайсыңар. Менин элим болосуңар. Мен силердин кудайыңар болом. Силерди баардык таза эмес нерселериңерден бошотом. Дан өсүмдүктөрүн өстүрөм, аларды мол кылам. Силерде ачкачылык болбойт. Бактырактардын мөмөлөрүн, дан өсүмдүктөрүн мол кылам. Мындан ары ачкачылыктын айынан элдерге шылдың болбойсуңар. Ошондо өзүңөрдүн жаман жолдоруңарды, кыянат иштериңерди эсиңерге түшүрөсүңөр. Силер өзүңөрдүн мыйзамсыздыгыңар үчүн, ыпылас иштериңер үчүн өзүңөрдөн жийиркенесиңер. Билип койгула, муну мен силер үчүн жасабайм, дейт Кудай Теңир. Ысрайыл эли өзүңөрдүн жолдоруңардан уялгыла, кызаргыла. Кудай Теңир мындай дейт: мен силерди баардык мыйзамсыздыгыңардан тазалаган күнү шаарларыңарга эл отурукташтырам, урандылар кайра тургузулат. Нары бери өткөн адамдын көзүнө чөл болуп көрүнгөн ээн калган жерлер иштетилет. Ошондо бул ээн калган жер Эйден багындай болуп калды. Бул кыйратылган, ээн калган, таланып тонолгон шаарлар бекемделди. Эл ага отурукташты деп айтышат. Ошондо силердин тегерегиңерде калган элдер менин уратылганды кайра тургузган, ээн калган жерди элдүү кылган Теңир экенимди билишет. Мен Теңирмин, мен айтканымды кылам. Кудай Теңир мындай дейт: мен Ысрайылга дагы мындай ырайым кылам. Анын адамдарын короо койлордой көп кылам. Майрам убагында Иерусалимде курмандыкка чалынуучу койлор кандай көп болсо, ээн калган шаарларда да эл ошондой көп болот. Ошондо менин Теңир экенимди билишет. 85-ci Забур. Теңир мага кулак сал, мен ук, анткени мен жардымын жана алсызмын. Жанымды сактап кал, анткени мен сенин алдыңда коркуп турам. Кудайым, сага үмүт кылган кулуңду куткар. Мага райым кыл, Теңирим, анткени мен сага күн сайын кайрылам. Өз кулуңа кубаныч бер, анткени мен өзүмдүн жанымды сага тартуулайм. Анткени сен, Теңирим, райымдуусуң жана боорукерсиң. Сени чакыргандардын баарына көп жолу райым кыласың. Мен сыйынуумду ук, Теңир. Менин жалынганыма кулак сал. Кайгыга баткан күнү сени чакырам, анткени сен мени угасың. Кудайлардын арасында сендей жок, Теңирим. Сенин иштериңдей иш жок. Сен жараткан элдердин баары келип, сенин алдыңда таазим кылышат, Теңирим. Сенин ысымыңды даңкташат. Анткени сен улуусуң, кереметтерди жасайсың. Сен жалгыз Кудайсың. Мени өз жолуңа сал, Теңирим. Ошондо мен сенин чындыгың менен жүрөм. Сенин ысымыңдан коркуп туруш үчүн жүрөгүмдү бекемде. Сени чын жүрөгүмдөн мактайм, Теңирим. Сенин ысымыңды түбөлүккө даңктайм. Анткени сенин мага болгон ырайымың чоң. Сен менин жанымды тозоктун түпкүрүнөн куткарып алдың. Кудайым, текебирлер мага каршы чыгышты. Козголоңчулар тобу менен жанымды издеп жүрөт. Алар сени эстерине алышпайт. Бирок сен, Теңирим, Кудайым, кең пейилсиң, боорукерсиң, абдан сабырдуусуң, абдан ырайымдуусуң, адилеттүүсүң. Мага назарыңды сал, мага ырайым кыл. Өз кулуңа өз күчүңдү бер, өз күңүңдүн уулун куткар. Мага райым кылганыңа белги бер, мени жек көргөндөр көрүп, уятка калышсын. Анткени сен, Теңирим, мага жардам бердиң, мени соороттуң.